Тынчтык клубтары жана кыргыз жараны жалпы улуттук идентитүүлүктү калыптандыруу концепциясы аталышындагы улуттук форум өттү. Ага бардык облустардан жаштардын өкүлдөрү, облус, район жана айыл башчылары катышып, аймактардагы биримдиктин алкагында уюштурулуп жаткан иштерге токтолду. Долбоордун максаты тынчтык клубтарынын ишмердүүлүгүн колдоо, элдин биримдигин чыңдоо болуп эсептелет. Азыр аймактарда тынчтык клубтары түзүлүп, анда жаштар социалдык көйгөйлөрдү чечүүдө жергиликтүү бийлик органдары менен тең шартта байланышып көйгөйлөрүн чечүү алса болууга шарт түзүлгөн. Ошондой эле алдыда боло турган улуттук форумда да бардык региондордон 35 клубтун лидерлери өздөрүнүн этностор аралык коомдук мамилелерди чыңдоого багытталган демилгелери боюнча маалымат беришет. 3 жыл мурун 10 эле айтканда тынчтык куруу клубтар болсо, азыркы учурда бул 80ге жетти. Демек бул ушул кыргыз жаранын концепциясы ушу этностор аралык мамилени бекемдөөгө, ушу алардын орду анан салымы ролу абдан чоң болуп атат. Негизи эле ушул Кыргызстан аймагында ушул кандай гана кырдаал болбосун, кандай гана абал болбосун, ушу этностор аралык мамилеси Кыргызстанда менимче бекем турат. Буга ушул далил катары ушу биздин Кыргызстан аймагында жашаган кандай гана этностун өкүлдөрү болбосун, ушу биримдикте ынтымакта жашап, азыркы жакшы бир жыйынтыктар көрсөтөт деген ойдобуз.